Достор, салам! Мен кайрадан түз эфирдемин. Бул түнкү поэзия. Мезгил мезгил менен силерге ушундай кечинде да чыгып, жатар алдында ыр угуп, жакшы маанайда уктасын деп, кээде ыр угуп берейин деп турам. Бүгүн үч акындын ырын угабыз. Эң эле башталганда мен Сүйөркул Тургунбаевдин бир керемет ырын окуп берейин деп турам, анткени жакында өзүм окуп, ушунчалык темасынын кеңдиги, масштабтуулугун ойлоп таң калдым да. «Жер жөнүндө суроо салган иниме» дейт. Бир өтүп бир жагыма, бир чыгып бир кырыма, окшоп сен сереңдеген эликтин улагына, тыпылдап тыкаан баскан тың чыкмай иничегим, «Жерди сиз билесизби?» деп демеп суроо бердиң. Кантип мен билбейм жерди? Чайынып бармактайдан чаңына, баткагына, кумуна, чөп чарына чырмалып өсүп келсем, монтойгон бир боз бала, кантип мен билбей калам кадырын кара жердин? Бир калып чуңкурунда, бир чыгып туу кырына, сандалып түздөрүндө, акактап адырында, жан көзгө көрүнгөндө мөлтүрүн шимиргемин, өтөм деп токоюнан бут колум тилдиргемин. Чуркагам талаасында кубалап көпөлөгүн, куушуп кыздар менен тергемин бүлдүркөнүн. Ырп этпей чарчаганда койнунда мүргүгөмүн. Анан мен кантип билбейм кара жер касиетин? Азыр да алты саным аман соо жүрсөм эгер, ала бурой жерден келген, ошондон жуккан жигер. Айрылбай кайрат демден албеттүү өмүр сүрсөм, ал дагы жер деминен абалтан канга сиңген. Тириликтин тиш сындырган көп катаал сыноосунан күймөлбөй өтүп келсем, бул күч да жерден жуккан. Өз мыйзам насли менен үстүнө жандап келген, сен ойноп, мен тилчиккен, кадырын кутман жердин калдыркан иничегим, канткенде саа жеткирем? Түйүлүп газдан, чаңдан жана да көп көп заттан бүткөнүн жердин башы, 4,5 миллиард жылга чыкканын жердин жашы. Билемин жана дагы адамзат 4 миллиард азайып, бир көбөйүп, үстүндө жашап турат. Бежиреп санай берсем, айтармын да көп жагын, койнуна төркүн шүйкүм сандаган жан сыйганын, ышкырып заарын чачкан кара чаар жылан барын, сайраган керемет куш булбулун, тооларын, ак куусун көгүчкөнүн, туйгунун турумтайын, көз жетпес зоокаларын, коолорун, давандарын, куураган чөлү барын, кулпунган гүлзарларын, жете алсаң кадырына жерде көп жыргал барын. Биле алсаң кай жерине өсөөрүн кандай нерсе, иштетсең көзүн билип, карк кылып байлык кенчке, мээнетиң кайтараарын ашырып эки үч эсе. Иштетип акылыңды, бузбастан усулуңду, өөрчүтүп өнөрүңдү, колдонуп ыкымыңды, ак кармап пейилиңди, адамдык наркысыныңды, урунсаң ызат менен, жер багат тукумуңду. Жылдызга учам десең, күч берет, канат берет, жетерлик алыс жолго гүл азык тамак берет. Эгер ким ниетин бузуп, жамандык жерге ойлосо, жашында жайраары чын, жадысын оңдобосо. Жылдыздан туруп жерди жыдытам деп ойлогон, жылаандай отко түшкөн, жыдыйт ал ара жолдо. Согуштун отун үйлөп, жер туруп жарыш үчүн кайраса ким кылычын, анда өзүн жерден мурда жарылып калаар чын. Дүйнөгө алкын бузуп, айбандай үрөп күчүн, от камдап, жалын камдап, жерди өрттөп жарыш үчүн жулунса ким биринчи, куурулуп өз тукуму өрттөнүп кетери чын. Ушундай өтө глобалдуу темада Сүйөркул Тургунбаев жазган экен. Бул 1985-жылы басылган китебинде чыккан. Ушундай, достор, мен бүгүн силерге «Түнкү поэзия» деген ат коюп, ушундай түнкүсүн чыгып ыр окуп берейин деп чечтим. Дагы эки акындын ыры бар. Булар эми сүйүү жөнүндө. Назгүл Осмонова, «Кызганыч». Кандай жашап жатасың сен, билгим келет эң эле. Жылуусу жок жандар менен эрикпейсиңби деги эле? Жыпар жыттуу розадан соң кандай экен фиалка? Мурдагыдай көпкө ойлонуп батасыңбы кыялга? Бейиш сымал бактан кетип, кантип бардың сен чөлгө? Андан көрө алыс безип, жеп өлгөнүң оң беле? Кандай жашап жатасың сен, өзгөрдүбү мүнөзүң? Мени кечир, дагы эле сени сүйөмүн. Муну Назгүл Осмонова 91-жылы жазган. Ал «Күн түнөгөн жүрөк» деген 1994-жылы чыккан ырлар жыйнагында бар экен. Так, силерге, бизде аз эле адам, анткени түн. Ошондой болсо дагы силерге чыгып ыр окуп берейин дедим. Дагы бир мен аябай жакшы көргөн акын бар, мен ырын көп окуйм, бул Курбаналы Сабыров. «Нур булак» деген ырлар жыйнагынан, анын «Алоо жүрөк» деген ырлар жыйнагынан бир канча ырды мен буга чейин окуп, каналыма да койгом. Бул эми мындай жашыруун сүйүү жөнүндө болсо керек. Мындай ишке барган эмес элем деп, мындай күнгө калган эмес элем деп, жаман болуп жүрөм мынтип опага, жаман башымды салган эмес элем деп. Жалдырайсың жамалыңа ой толуп, калтырайсың колум тийсе козголуп. Кандайына башым жетпей, мен дагы катарыңда олтурамын томсоруп. Боюбузду мыкчып, улам кыйындык, жытташкандан болбой башка жыйынтык. Эми үй үйгө кайталы деп кайталбай, сен кет анан, сен кет анан, кыйылдык. Ушундай сонун ырлар жыйнагы бар. Ошол, достор, бул түнкү поэзия. Кээде кээде түнкүсүн дагы ыр окуп уктаган жакшы. Анда силерге бейпил түн, жакшы жаткыла.